Урматтуу тургундар, атыңарды, айылыңардын атын биринчи атасаңар, анан сурооңорду кыскараак кылып берсеңиздер, по порядку кетебиз: биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү микрофон. Анда биринчи микрофондон баштайлы. Садыр Нуркожоевич, саламатсызбы? Мен Куршап айыл өкмөтүнүн тургуну Калыкова Баркан. Биздин Куршап айылында бир жалпыланган дарыгердик практикалык борбор бар. Бул борбор беш айыл өкмөттүн 62 000 калкын тейлейт. Имараттары бүгүнкү күндө 70 жыл мурда курулган имараттар талапка жооп бербейт, эч кандай шарты жок. Беш дарыгердик үй бүлөлүк тобунун баардыгы бир поликлиникада отуруп, бир кабинетте беште экиден врач кабыл алат. Анан эч кандай шарты жок. Анан дагы скорый деген бар. Бизде эки болгону скорый машинасы бар, анын бирөө иштебейт, бузук, списанияга жакындап калган. Бирин дагы ковид убагында эл алып берген болчу, ал дагы эптеп септеп иштейт да. Ошон үчүн суранабыз, 2000 2 тонна алтын эмес, эки эле скорый берип коюшун, жардам беришиңизди суранабыз. Жакшы, рахмат. Ошондой эле анан таза суу: 25 000 калкты 35 проценти гана таза суу менен камсыздалган, калган 65 проценти ташып ичишет. Ошондой эле андан кийинки мына биздин стадион, борбордук стадиондо футболисттер орто азиялык деңгээлде мелдештерге жетишип Бергиле, бергиле. Ошого дагы борбордук стадионго жаңыдан куруп берсеңиздер сонун иш Борбордук болмок. стадион бүтпөдү беле? Жок, Куршап айылында, Куршап айылы. Куршап айылындабы? Куршап айылында. Мына биздин мамлекетти эл аралык деңгээлге кадырын көтөрүп таштадыңыз, экономикабызды аз убакыттын ичинде секиртип таштадыңыз. Тим элечи, Садыр Жапарович, карапайым калктын бактысына өмүрүңүз узун болсун, узак иштеп бериң. Рахмат, айтканыңыз келсин, рахмат. Рахмат. Так, дарыгерлик борборуңар боюнча муну карап көргүлө, саламаттык сактоо министрлиги. Анан скорый экөө бар, бирөө иштебейт деп атпайбы. Эки скорыйды, бул калкы канча эменин? 62 000 калкы бар жер. Баягы скорый помощьтордон экөөнү бияка берип коесуң. Жарайт. Келери менен бересиң. Азыр ШОС боюнча алып атпайбызбы, ШОСко даярдап. Таза суу, айылдарга таза суу боюнча биз таза суу боюнча бүт өлкөнү камсыз кылабыз деген планыбыз бар. 5 жылда бүтөбүзбү, 6 жылда бүтөбүзбү, азыр жыл сайын 20дан 30га чейин айылдарды таза суу менен камсыздап келатабыз, баягы таза суусу жок айылдарды. Ошон үчүн сиздин айылга кайсыл күнү, кайсыл жылы убакыт жетет, аны бир Кудай өзү билет. Ошон үчүн күтүп отуруп туруңуздар, жетебиз силердин айылга дагы. Саламатсызбы! Мен мынау Төрткүл айыл өкмөттөн келдим. Биздин деле көйгөй ошол эле, медицина боюнча. Атыңызды айтып коюңуз. Калмыратова Алтын. Алтын эже. Биздин деле ошо көйгөйүбүз ошо маселе. Бизде ФАП бар, илгери ЖИПРОМ деп койчу эле, эски МОК, ошол жакта бир кичинекей эки комнат ФАП бар да. Анан бул жактан баягы чаңгеттиктер көчүп келген айыл бар го, ошол айылдан келдим мен, Прогресс айылынан. Азыр ошол жерде эле 800 түтүн бар дең. А эски МОК менен кошулуп оңорун болбодук, бирок биз эски МОКко, ФАПка жеткиче өзгөнгө жетебиз. Айылдарда аксакалдары бар, жаш балдары бар, түнү ооруп калса, бирөөнү чакыра албайбыз уколдотуп койгуң деп. Врачтарга келип, Өзгөнгө уколго кагазы алып туруп, эртеси келип Өзгөндөн эме алабыз же скорый иштебейт тең. Ошого бизге Канча километр Өзгөнгө айылыңар? Жакын эле, бирок түнү келе албайбыз, себеби скорый жок бизде. Жакын болгондо 5 километр, 3 километр? 5 километр чыкса керек. Эми болду, эми ал мына могул жерге килтейген эме салып атабыз, больница. Ал жерде скорый помощьтор болот. Каерге Бир салат? эмес. Мына жерге. Мына центрде салып атабыз. Ооба, Декабрда бүтөт. Анан эми 5 километр болсо, мына 30 километр жерден деле келип райборборго Жок, дарыланып бирок атышпайбы. ошентсе делечи, эми машинабыз бар экен, машинабыз жок экен, ошол жерге бир ФАП куруп бергениңизде жакшы болот эле. Жаман кыйналып кеттик да. ФАП бар деп атпайсыңарбы? Жок, ошол бир айылдан да, бир айылдан бир айылга барабыз биз. Силерде жок, тигил айылда ФАП бар? Ооба. Бирок кичинекей эки комнат, Кайсы өчүрүп айыл болуп кетти. дедиңиз? Кайсы? Прогресс айылы. Прогресс айылы. Ну, кичирээк чакан ФАП салып берсек болот экен анда. Эски алып койгула, ФАП салып берип коелу анда. ФАПка көп деле расход кетпейт. Эже, 2 мүнөттөн кийин өчүп калат. 2 эле мүнөт. Жазып алдыңбы, Азамат? ФАП салып берип коелу. Болду, эже, эркеси. Үчүнчү микрофон. Ассаламу алейкум, урматтуу Садыр Нуркожоевич. Менин аты жөнүм Калысбек уулу Куштарбек. Мен Ош шаарынан келдим. Болгон аякта жетишпей калдым. Биринчи, экинчи топтогу майыптык жарандар соц пособие боюнча, персональный ассистент жана башка нерселер боюнча 9000 сом жөлөк пул алып келебиз. Ошол боюнча калып кеткен да биздечи. Мына ушул нерсени мүмкүнчүлүк болсо, тез аранын ичинде ааламдагы кымбатчылыктарды эске алып, көтөрүп берсеңиз. Мамлекеттик Азыр 9000 сомдон алып атасыздарбы? 9000 сомдон алып атабыз. Мурда канча алчу элеңер 2020га чейин? Ага чейин 4000 сом алчубуз. Сиз келип кошконсуз. Сиз келип кошкондон кийин 100% болгон. Дагы да кошуп көтөрүп берсеңиз, анткени бул өзүңүз жогоруда тастыктап өткөндөй, кымбатчылыкка жараша. Карап көрөбүз, аракет кылалы, бюджетибизге жараша карайбыз. Андан сырткары мамлекеттик ипотека боюнча 4% өлчөмдөгү баштапкы суммасы менен атайын майыптык жарандардын персональный ассистент, опекундарына берилип келет. Мына ушуну мүмкүнчүлүк болсо, майыптардын өздөрүнө баштапкы төлөмү жок кылып, ушул нерсени мыйзамдаштырып карап берсеңиз. Жана көз азиздери, көз азиздердин ишканасы бар эле, ишканалар ачылса, көз азиздерге жумуш менен камсыз болсок, мамлекетке жүгүбүздү артып жата бербестен, биз, көз азиз майып жарандар, дагы өз эмгектерибизди жаратсак деген пикир. Кыска убакытка кабыл алып койсоңуз, чоң рахмат, Аллах ыраазы болсун. Түшүнүктүү. Мурда жана баштапкы төлөмү менен мурда бар болчу. Мурда биз келгенден бери карай баштапкы төлөмү жок. Азыр мамлекеттик кызматкерлерге 4% менен, жеке жактарга 8% менен баштапкы эмеси жок берип атабыз. Мурда алгансыңар силер, 20-жылга чейин ошондой болчу. Анан баштапкы төлөм дебейт, азыр дагы бир программа бар. Колунда бар, мүмкүнчүлүгү бар адамдар 50%ын төлөп алат дагы, калган 50%ын 15 жылга алат. А берки мамлекеттик кызматкерлер менен жеке жактар 25 жылга, баштапкы төлөмү жок. Кирип эле, анан ай сайын төлөп баштайсың, ошондой да. Кезекке туруп койсоңуз, очередиңиз, кезегиңиз келсе, анан аласыз. Рахмат. Төртүнчү микрофон. Мен Ысык Көл районунун, ой, Ысык Көл областынын Түп районунун Корунду айылынан болом. Ош шаарында жашайм, 50 жыл болду. Атыңыз ким? Атым Созулкан Абдрахманова. Тагдырдын ташы ошо Оштон буйруптур, 50 жылдан бери Ошто жашайм. Бирок 90-жылдары когалаң болгон, эсиңизде болсо керек. Ошондо мен кетип аткан орустардан 10 500 рубльге эки комнат үй сатып алам. Анан аны Оштун мэриясы мага оформить этип, менчиктештирип беребиз деп, приватташтырып, мени алдап, ал эки комнат үйдү мэрия тартып алган менден зордук зомбулук менен. Ошондон бери 30 жыл өттү, 30 жыл күрөштүм, урматтуу президент, 30 жыл өмүрүм кетти. Бирок мен ушул жылдын март айында, 18инде утуп алдым. Жогорку сотко чейин бардым, баардык тепкичтерди басып отуруп, мен үйдү утуп алдым. Мен сизге ыраазымын. Сиз келгенден бери мен өзүм иним болосуз, мен сиздин кошуна айылдан болом. Ошол сиздин какой-то бир ушу күчүңүз, аракетиңиз менен сотторго абийир берди окшойт деп ишенем. Ошон үчүн мен утуп алдым. Себеби 30 жыл жүрдүм, 30 жыл. Азыр 64кө чыгып атам, айланып кетейин. Эми алган эки комнат үйүм мурункудай үй эмес. Мурун мен кычыраган жакшынакай үй сатып алгам. Ошону мэрия менчиктеп, 30 жыл менчиктеп жүрүп, азыр үйүмдүн потологунан Берип кое аласызбы? Мен 30 жыл кыйналып жүрдүм да. Пожалуйста, 2 мүнөт убакыт бериңиз кеңири. Потолоктон суу агат, ичи невозможно жить. Мен сизден өтүнөм, Оштун мэриясына, УМСине менин үйүмдү ремонттоп, ремонттон чыгарып берүүсүн Азыр сизге бир суроо. милдеттендирсеңиз. Бир суроо: өзүңүз жашап аттыңызбы ушул убакытта же мэрия ээлик? Мэрия ээлик кылып, 30 жыл мен көчөдө жүрдүм, айланып кетейин. Сиз жашаган жоксуз өзү? Жашаган жокмун, бирок утуп алдым. Утуп алдым, бул биринчи маселе. Экинчи маселе, ошол утуп алган соттун чечимин мэрия кайра апелляцияга берип, кайра менин 30 жылдык өмүрүмдү албасын. Мэрияга милдеттендириңиз. Мен үйүмдү алдым, утуп алдым, болду, мага тийиштик кылбай, үйүмдү ремонттоп берсин, болду. Мен мамлекеттен эч нерсе сурабайм. Этаж, төртүнчү этаж, Петрова 43, 46-дом. Бул биринчи маселе, бул биринчи маселе. Экинчи маселе, урматтуу президент, өтө чоң коррупциянын ишин билип турам. Менин сиңдим, коррупцияга жардам бергиле дейсиз. Коррупциянын бетин ачып, менин сиңдим күйөөсү менен 100 миллион сомдук коррупцияны ачкан үчүн токмок жеп, буттары сынып, копчиктери сынып, милицияда жүрөт, таскать этишет. Мына Минтрудтун замы отурат, мен ошол кишинин алдына да бардым, ушул маселе жөнүндө айттым. Айтсам, ошол токмоктогон бала менен токмок жеген бала экөө жарашсын дейт, жарашкандан кийин мен ишке алам дейт. Ушул кантип болсун? Бул токмок жеген бала чындыкты, мынау коррупциянын бетин ачкан үчүн куугунтукта жүрөт, өмүрлөрү коркунучта. Флешка менен, документ менен, баардыгы менен сизге далилдеп берем деп келинчеги отурат. Коркуп атат, көчөгө чыккандан коркушат, айылга баргандан коркушат. Чоң Алай айылыныкы бул. Минтруд мынау жигитке мен өзүм видеозаписьтеринин баары бар. Экөө жарашмайынча мен сени ишке койбойм дейт. Түшүнүктүү. Азыркы турган Болду, болду, түшүнүктүү. Прокурор барбы? Обл прокурор, азыр жыйындан кийин кабыл алыңыз. Жанагы сиңдиси айтып аткан кайсы коррупция экен, эмне коррупция экен, бүт баарын да териштирип туруп, анан мага доложить этесиз. Кийинки. Биринчи микрофон. Раз, раз, Рас, сүйлөй берели. Саламатсызбы, урматтуу биздин президент Садыр Нуркожоевич! Мен аты жөнүм Ахматов Нускат, Ош областынын Өзгөн районунун Эри Суу айылында турам. Бир эле маселе: көптөн бери мына Ош Өзгөн жолу, өзүңүз билесиз, аябай пробка маселеси эч чечилбей келе жатат. Өзүңүз президент болуп келгенде, билесиз, Кара Балта Бишкек жолун төрт тилкелүү жол кылып бергенсиз. Ошону сизден суранарбыз, Ош менен Өзгөн жолу. Төрт тилкелүү болот келечекте, алдында планда бар, азыр жакын арада башталат, төрт тилкелүү болот. Рахмат. Кийинки маселеңди айт. Бир эле, ошол эле маселе. Болду. Рахмат. Рахмат. Экинчи микрофон. Ассалому алейкум, урматтуу Садыр Нуркожоевич! Мен Жалпак Таш айыл өкмөтүнүн Мойдунов Абылкасым, пенсионермин. Мен 20 жыл бою Атыңызды айтыңыз. Мойдунов Абылкасым. Абылкасым. 20 жыл бою ушул жер боюнча ооруймун. Биздин Жалпак Таш айыл өкмөтүнүн 800 гектар жери Кара Кулжа районуна арендага берилген. Макул, 30-жылга чейин жылдырды, мен барбаган жерим калган жок. Ошол 850 гектар, 800 гектардын ичинде 187 гектар айдоо аянты, кай чарба убактында жер. Бул мүмкүн эмес да жака. Биз ушуну, мына Каныбек биздин Самабек билет муну. Өткөндө, былтыркы жылы жолугушканбыз акимдер менен. Бул киши госреестрине суроо берди. Сен ошол эменин жана эмелерин билесиңби деди, контурларын. Жок, билбейм деди жер айдыш. Аны эмне кылган алар? Мен эмнеге күйөмүн? Көп китеп кылып Азыр жазып алган. Токтоп турсаңыз, Өзгөндүн жери ошондо каяка өткөн? Кара Кулжага өтүп атат. Өзгөндүн 700 гектар жер, э? 800 гектар. Мейли. 800 гектар. Жайтты 30 жылда кала берсин. Ошонун 187 гектар Берчи акимге микрофон, бергилечи акимге. Садыр Нуркожоевич, бул жерде бизде Кара Кулжа менен УД, убактылуу колдонулган жайыт жерлери дагы бар 30-жылга чейин. Андан тышкары 170 гектар жер соттун чечими менен ушу Кара Кулжага өтүп кеткен. Соттун чечими бар экен, ошон үчүн биз соттун чечими менен Мурун Кара Кулжанын жери болгон бекен? Жок, Өзгөндүн жери 170 гектар жер, бирок ошол соттун чечими негизинде Кара Кулжага сот чечим чыгарып коюптур да. Бизди катыштырган эмес сотко. Мына райондун госрегистрге барганда кууп чыккан. Ошондо Өзгөндүн жери Өзгөн жери азыр Өзгөндүн Кое туруңуз, балансында. азыр токтоп туруңуз. Өзгөндүн элинин жери болуп атат да, э? Өзгөндүн Анан жери. Кара Кулжага өтүп кеткенден кийин булар жеринен ажырап калып, кара кулжалыктар алып атабы, ээлеп атабы ошол Кара жерди? кулжалыктар азыркы учурда ошол Жалпак Ташта колдонуп атышат, а жердин правоустанавливающий соттун чечими негизинде болуп атат да. Соттун чечими чыгып калыптыр, анан ошого байланыштуу биз дагы бир нече жолу комиссия түзүп, бирок соттун чечиминен такалып калдык. Дагы бир сыйра териштирип көргүлө. Жарайт. Дагы бир сыйра териштирип көрүп туруп, анан мага айтасыңар. Жарайт. Өзгөндүн балансында турат жерде. Мына ушуга чейин ала албай турат. Макул, бир сыйра карап чыгышып, анан мага айтышат, доложить этишет. Үчүнчү микрофон. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, мен, Акматжан кызы Гүлкакын, Ноокат районунун тургуну жана милициянын майору Тимур Абдисаттар уулунун жубайымын. Жолдошум айыпсыз жерден айыптуу болуп, 1,5 жылдан бери абакта жатат. Ага жакында эле Ноокат райондук сотунан 5,5 жыл эркине ажыратылды. Биз соттон адилеттүүлүктү талап кылабыз жана бул ишти өзүңүз көзөмөлгө алып бериңиз. Ал кызмат учурунда жетекчиликтен басым кысымын, милициядагы коррупцияны айтып, сизге видео кайрылуу жасап койгондугу үчүн айыпсыз жерден жасалма ССДсы жок камера орнотушуп, бир жабырлануучу жаран жок, 1,5 жылдан бери айыпталып, камакта отурат. Сураныч, ушуну көзөмөлүңүзгө алып бериңиз. Ал сизге өлкө башчы катары сизге жардам көрсөтүп, сиздин саясатыңызды колдоп, коррупциянын бетин ачып, сизге кайрылуу жасап койгон үчүн өздөрүнүн кылмышын жашыруу максатында менин жолдошум апарып камап коюп, чыгарбай жатышат. Биздин беш балабыз бар. Кайсы орган тарабынан камалган? Прокуратура? Милиция, жок. ГКНБ? Прокуратурада эмес, ички иштер министри тарабынан. Мен өзүм дагы Өзүңө, өзүнүн эмеси. Өзүм дагы милициянын майорумун, азыркы учурда пенсиядамын. Беш баламы пенсия менен багып, кыйналып жатам. Так. Мага Болду. дагы Өчүрүп тургула микрофонун. Айтыңызчы, эмне болгон окуя бул? Садыр Нуркожоевич, бул 24-жылы интернет тармагына тарап кеткен Ноокат районунда Көк Жар айылдык милиция бөлүмчөнүн жетекчиси ошол жерде акча чогултуган кызматкерлерден, ошонун баары тарагандан, ичкиликтөө кызматынан бул тергештирилип, сотко Райондун башчысы беле? Айылдык милиция бөлүмчөнүнүн башчысы, Көк Жар айылдык. Айылдык милициянын. Интернетке тарагандан, ошол боюнча ичкиликтөө тарабынан териштирүү жүргүзүп, тергөөгө берилип, ал жерден коррупция жана пара талап кылуу боюнча тастыкталып, сотко берилген. Сот карап, 5,5 жылга эметкен, соттогон. А тергегенин ким тергеген? Өзүңөр эле Ички МВД иштер тергеген? Ички иштер министрлиги, ГСУ терген. СБңар тергеген, э? Кошо, ГСУ. Далилденди беле алган? Далилденген, баары. Канча Далилденген. күбө айткан? Ал жерде кызматкерлерден тыйын чогултуп аткан факт. Бир мүнөт убакыт бериңиз, эжеке, бир мүнөт убакыт. Кызматкерлеринен тыйын чогултуп аткан фактынын баары видеого тарап кеткен, Фейсбук. Видео фактылары барбы? Ошон боюнча териштиргенбиз, видео фактылары бар, баары тең. Мейли, ошондой болгондо дагы прокуратура, надзор бир сыйра текшерип, эки тарапты тең, бул айтып аткан айымдын жагдайларын да карагыла, анан бияктыкын айтканым менен текшерип туруп, анан мага далаш эткилечи, кимиси туура, түшүнүктүүбү? Жарайт. Ички иштер министрлиги туурабы же тиги айымдын айтканы туурабы, ошону бир сыйра карап койгула, калыс карагыла, анан адилеттүү чечим чыгаралы, э, болуптурбу? Жарайт. Түшүнүктүү болду. Рахмат. Прокурорго жолугуңуз, кабыл алат азыр Төртүнчү прокурор. микрофон. Саламатсызбы, менин атым Сүйүмкан, Ош шаарынан келип отурам. Биздин көйгөй Жаңы базар, көчкөн Жаңы базардын көйгөйү болуп атат. 2023-жылы шаардык кеңеш тарабынан чыккан чечим боюнча жер акы төлөмдөрү азыр деле ишке кире элек базарга ошол төлөм бойдон калып отурат. Себеби азыр өзүңүз, эгер убактыңыз болсо, ошол базарга бир барып көрүңүз. Жеңил конструкция менен гана курулган. Азыркы учурга чейин 9 ай болду, үстүбүздөн жамгыр жаайт жана ошол эле учурда соода жок, себеби жолдор бүтө элек. Элдин каттам бара турган каттамдар аз. Азыркы учурда региондон барган каттамдар дагы жокко эсе. Ошол жерде каттамдарды буруп берсе жана ошол төлөмдөрдү, свет тарифи дагы азыр биздин учурда чоң көйгөй болуп атат, себеби күнүнө бирди сатып кетсек, сүйүнүп отурабыз. Сооданын жоктугу бизге кыйынчылыкты жаратууда жана ошондой эле азыр кредитке малынып калды, ишкерлердин баардыгы кредит болуп калган. Жалпы эң жок дегенде үчтөн кредит алып алышкан баардыгы. Азыр баардыгы соттолуу коркунучуна келип калган, себеби соода жоктуктун айынан акчаларын төлөй албай, карыздан белчесинен батып калган. Ушул тармак боюнча карап беришиңизди, көзөмөлдөп беришиңизди суранат элек. Жалпы базардын эли суранат ушул боюнча. Суроо сизге: базар ишке кире элек, акы төлөнүп атат дейсиз. Иштебеген базарга акы төлөп атасыңарбы орун үчүн дагы деле? Жок, 1-апрелден баштап күчүнө кирди, бирок азыр официально ачыла элек базар. Жок, силер ошол ачыла элек, отура элексиңер, акы төлөбөй элесиңерби азыр? Азыр акы төлөй элекпиз, бирок ишке кире элек, биз соода кыла элекпиз. Жакшы, мезгил мезгили менен товар ала турган болсок, ошол товарлар Анан а то базар ишке кире элек, биз акы төлөп атабыз дегениңизден сурап атам да мен. Так, муну Ош облусунун мэри менен бүгүн эртең эме кылгыла. Териштиргиле. Базар боюнча мен Ош шаарынын мэрине бир эмес, бир нече жолу тапшырма бердим. Жаңы мэрине азыр бүгүн, эртең менен дагы кабыл алам. Бул базар маселеси боюнча биз чечебиз маселелерин, көп маселелерди. Биринчи микрофон. Саламатсызбы, урматтуу Садыр Нуркожоевич! Мен Баштоо айыл өкмөттөн Сабыр Акимович. Мен бир төрт маселем бар эле, ушу убакыт берсеңиздер, ошону жакшыраак түшүндүрүп коеюн, элдин атынан келип атам. Биринчи маселе: мына Баштоо айыл өкмөтүнө караштуу Кош Коргон айылында ушул кезге чейин мектеп жок тең. Бүгүнкү кезде биринчи класстан төртүнчү класска чейин бир жеке ишкердин үйүндө окуп атат, ал калган чоң классты окугандар шаарга келип окуп атат да. Бүгүнкү күндө биз 150 орунга проектилерин чыздырып. Так, токтоп туруңуз. Кайсыл айыл дедиңиз? Кош Коргон айылы. Кош Коргон. Баштоо айыл өкмөтүндө. Канча кожолук бар айылыңарда? 3000 кожолук бар. 3000? Жок, 526 кожолук бар. 526 кожолук, э? 3000ден Анан ашык жаран бар. частный үйдө отуруп окушабы? Ооба, бирөөнүн. Так, министр, анда неме кылгын, сен карачы, быйылкы жылга кирген мектептерде жок бекен ошол Баш Коргон айылы? Титулдук тизге кирди деп, 26 уктук Сен эле. карап көр, эгерде кирбесе, анда киргиз быйылкыга. 500 кожолук болсо, анда чоң айыл экен. Анда андай жеке мектеп, жеке менчик үйдө отурбаш керек, түшүндүң а? Источнигин мен таап беремин. Быйыл бюджетке кирбеген болсо, мен башка источниктерден таап берем. Жазып ал, азыр жазып ал, такташып ал, кайсыл айыл экенин. Жакын арада, жанакы сентябрга чейин бүтчү мектептер менен кошо бүтүрөсүң. Канча бала окуйт жалпы? Азыр ошол башталгыч класста 52, 53 окуучу окуйт. Так. Начальный, карликовый класста. 11ге чейинкидечи? 11ге чейинкилер эми шаарга келип окуйт, ата энелер күнүгө. То есть 500дөн ашык кожолук бар ошондо? 26 кожолук бар. Ошондо канча балалуу эмеге? 150 орунду. 150 орун. 150 орунду. Даяр проектиси барбы? Проекти даяр, чызып койгон. 150 орундугу менен эле, типовой менен, баягы салынып аткандардай кылып эле салам да. Жарайт. Мага немесин алып алып киресиң, сметасын, түшүндүң а? Рахмат. Анан экинчи маселе: мынабу Жазы дарыясында, мынабу Ана Кызыл айылы менен биздин Кызыл Кырмандын чектешинде көпүрөбүз бар. Азыркы кезде ошол жерде суунун нугу биз жака буруп, жакында ушу жолду деле жеп кете турган болуп турат. Ошого мекеме, уюм жетекчилерине кайрылганбыз, МЧСтерге кайрылганбыз. Ушул нерсени азыртан бир жардам бербесе, быйылкы жылы үстүнөн асфальт басып, асфальттагын эки чекесинен арыкча кылган эмес экенбиз. Бүгүнкү күндө ошо жардын үстүндө турат да, жар каттуу жаанда жар болуп кетип атат. Ошого бир 500 метрдей дамба кылып, анан ошо үстүнү бир лоток менен мындай суу түшүп кете турганга жардам берсеңиз. Андан кийин МЧСтин кызматкерлери, жазып алыңыз ошол жерди. Кайсыл жерди айтып атат, сиз билесиз да. Ооба, жарайт. Анан үчүнчү маселе мына Бол. Бергиле, микрофон берип коелу, айтып алсын. Мынабу эң керектүү эки эле Кыскараак маселем бар. айтыңызчы. Мынабу бизде Баштоо айыл өкмөтүндө 25-жылы 22 гектар 40 соток жерди УКМК тарабынан текшерилип, жокко чыгарылган. Азыркы күндө 11 гектар жерге баягы көп кабаттуу үйлөрдү салынат деп бекитилип атат. Анан 11 гектар 40 соток жеринде 212 жаран бүгүнкү күндө менчикке документ ала албай атат. Ошонун 21-жылга чейин салган жарандар 35и мыйзамдуу болуп атат дагы, анан калган 177си 21ден кийин салынып атат да. Ошого ушул сизден бир мыйзам туура келсе, мына токтомго туура келбегенден бул жактан бүтпөй атат да. Ошо жарандардын 170 адам, жети адамдын. Түшүнбөдүм. Садыр Нургожоевич, мен кошумчалап койсом болот, түшүндүрүп берейин. Түшүндүрүп бериңизчи, өзү жакшы түшүндүрө. Садыр Нургожоевич, бул 2022 гектар жер трансформация болгон 21-жылы 106-токтом менен, Кабминдин чечими менен. Бирок подделка документтер болду деп, жасалма документтер, иш козголуп, ал чечим жокко чыкты. Кайра Кабминдин чечими менен өз калыбына келсин деп. Анан мен сизге айтып аткан жана 11 гектар КИКке кетти. 11 гектар 40 сотук жерге болсо 200дөн ашык үй салынып калган. Генпландын негизинде берилген 200дөн ашык жаранга. Кабминдин чечими жокко чыгып аткан ошо бир пунктта. Мунапыстын негизинде деп койгон да. А мунапыстын негизинде 21-жыл 21-декабрга чейин салынса деп эсептелген, а булардыкы болсо 22-жылы салынып калган. Баягы тез тез салып коюп, анан мен мурда салган болчумун. Трансформация. Менчиктеп калайын деген. 21-жылы трансформация болуп, булар 22-си салып калганда, Кабминдин чечимине эле ошол жерге эле өзгөртүү кирип коюш керек болуп атат да. А 200дөн ашык үй салынып жашап атышат, бир айыл болуп калды да. А калган 11 гектар жерге жанагы биз сүйлөшкөндөй беш кабат үйлөрдү салып. Ооба, ал КИКке өткөзүп бердик ал жерди. Анан булар ошо госакты ала албай, мунапыска да туура келбей калды. Аны биздин иш экен, сеники, сенин ишиң экен. 396-токтомго өзгөртүү кирип коюш керек. Рахмат. Рахмат. Экинчи микрофон, экинчи микрофон, экинчи болду, байкем, силер. Саламатсызбы, урматтуу Садыр Нуркожоевич! Мен өзүмдүн жеке маселем боюнча келдим. Мен Кара Суу районунун тургуну Сапарбаева Жамиля. Менин кызым Абсатарова Элиза азыр 22 жашта. Буга чейин ал эки жолу жүрөгүнөн операция болгон. 2018-жылы биз Москва шаарына барып, ал жерден вторичный легочный гипертензия деп диагноз койгон. Ошол диагноз боюнча 7 жылдан бери дарыланып келебиз. Бир таблеткасы 100 000 турат, 28 күнгө жетет. Азыр сентябрь айында бул жака келип, Кыргызстанда январь айынан бери оор абалда, только кислород менен мындай дем алып жатат, постельный режим. Анан частный клиникада жатабыз, государственныйлар албай койду. Азыр дагы бир таблетка кошуп, ошол таблеткалары кошулуп 400 000, 500 000ге барат айына. Ушуну биз Москва шаарынан сатып алабыз. Анан муну мына орозо болуп, эме болуп, баягы фонд бар, ошолорго кайрылып, ушулар жардам берип, 2 миллиончо чогулду, бирок ал акчадан биз азыр Түшүнүктүү болду. Саламаттык сактоо министри, жардам берип коюңуз. Бизде 8 Жардам берип миң коюңуз. Жарайт. Чыгымдарын бюджеттен кылып эле жардам берип коюңуз. Жарайт. Рахмат. Үчүнчү микрофон. Саламатсызбы, урматтуу биздин президент Садыр Нуркожоевич! Мен Ош областынан, аты жөнүм Курманбекова Уулкерим, милициянын полковниги Кушпаков Жоомарттын жубайы болом. Менин сизге кайрылуумдун себеби, былтыр 2025-жылы март айында жолдошумду алдамчылыкка шектелип, ГКНБ атайын результат үчүн, бир аркасынан түшкөн бир жаран атайын результат үчүн кызматтык абалынан пайдаланып, жолдошумду алдамчылык менен кармап, Ош шаарынын соту жолдошумду 5 жылга эркинен ажыратып койду. Биздин азыркы учурда беш балабыз бар, ортодо жашы жете элек. Жолдошум 20 жыл күн түн дебей өкмөттө 20 жыл кызмат кылган. Өзүңүз жакшы түшүнөсүз деп ойлойм, милициялардын, именно тергөөчүлөрдүн иши өтө оор. Ал балдарынын кандай чоңойгонун да көргөн эмес, күн түн дебей иштеп жүргөн. Тергөөчү беле жолдош? Тергөөчү болчу. Эмне себептен? Сиз кыскача айтып бериңизчи. Ошо. Эмнеге? Кыскача эле. Эмне алдамчылык? Бирөөдөн акча алып алыптырбы? Ошо бирөө Алай районунда бир 20 жаштагы баланы ортого салып, 50 000 сом өлчөмүндө акчаны сунуштайсың деп, буну атайын даярдаган да. Анан ал бала келип, 50 000 сомду алып келип, ал убакта жолдошум отпускада жүргөн болот, 50 000 сомду алып келип, мындай столдун үстүнө эле койгон болот. Немени столдун үстүнө койгондо, жолдошум ал убакта сырттан келип атат. ГКНБ кирип барып, басып алып, жолдошумду кармап, атайын результат үчүн болуп атат булчу. Түшүнүктүү болду. Прокурор, жанакы берки айым айтты эле го биринчи, жанагы биякты да экөөнү тең азыр чогуу алгыла. Анан эки жакты тең карап туруп, анан мага айтасыз, каягы чындык, каяк жагында экенин. Ошого жараша чечим кабыл алалы, жарайбы? Прокурорго жолугуңуз азыр чыккандан кийин. Төртүнчү микрофон. Саламатсызбы, урматтуу президент! Мырза Аке айыл өкмөтүнүн тургуну Маматсак уулу Данияр, жаштардын атынан келдим. Мырза Аке айыл аймагында бир дагы спорттук комплекс болгон эмес. Бүгүнкү күндө сиздин колдооңуз менен республикалык бюджеттин спорт комплекстин проектиси УКСУ тарабынан бүткөрүлгөн. Ошол спорттук комплекстин курулушуна акча бөлдүрүп, баштатып беришиңизди суранабыз. Экинчи маселе, жаштардын атынан Мырза Аке айылынын аймагында, борборунда стадион бар. Ошол стадион. Заманбап кылып оңдоп, түзөөдөн өткөрүп беришиңизди суранабыз. Болдубу? Макул, экөөнү тең караштырып көрөбүз. Рахмат. Биринчи микрофон. Мен Жээнбеков Суеркул, Кызыл Сеңир айылынын тургуну. Мен 2021-жылы Ош шаарынан үч комната батир алганмын через кадастр, бар жогу мыйзам чегинде болгон. Бирок баягы кыргыздар айтмакчы, жыгыла турганды билгенде башкача кылмакпыз. Ошол именно ошол азыр ошол Ошто судья болуп иштеген Кожомкулов Алайбек Рамазанович деген, ошонун аялы болот, Акимова Нуржамал Магомедовна. Анан бунун өзү ломбард болуп иштейт экен, ладно, ал тийиштүү эмес. Анан булар законду аябай катуу билет экен. Мен мыйзам чегинде алган эмеми мына 5 жылдан бери бутум Бишкекте, прокуратура, сот, бар жогу билет, азыр көрүп турат, мени тааныйт дагы бар жогу. Анан кийин Жогорку соттон үч жолу уткам. Эми булар законду жакшы билет экен. Бир күн калганда, мына акырында 4-декабрда Ош областтык сотто утканда, кайрадан Жогорку сотко эме кылды. Бир күн калганда булар апелляция жазышты. Мен кечээ мына Жогорку соттун төрагасына айттым, бирок Кара Сууга да бардым, мага сөз тийбей калды. Эми ушундай мыйзамды сактаган адамдардын мыйзамсыз аракеттери, милиция, анан менин үйүмө эки жолу кирүү болгон. Бул өтө, мен Жогорку соттун чечими менен үйгө киргенмин. Эмне үчүн ошондо үйгө кирүү? Бул өзүнчө бир кылмыш экен, аябай чоң. Прокуратурада жазган каттары бар жок, менде далилдери бар. Анан кийин эми мейли мен болсом, дагы бир аял, Амирова Ая Бектурганова деген. Айта турган сөзүңүз барбы? Айтыңыз. Жогорку соттун төрагасынын орун басары Камчыбеков, мен сизди кабыл алдым кечээги Кара Сууда келгениңизден кийин. Соттордун чечими сиздин пайдаңызга чечилген, бирок кээ бирки маселелер бар, аны мен чечем деп туруп, мен сизге убаданы бергенмин да кечээ Кара Суу. Биз аны караштырабыз. Рахмат. Экинчи микрофон. Мен Төрткүл айыл өкмөтүнөн келген Оморкулов Жапар. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, баягы бир мезгилде өкмөттөрдү бириктирген мезгилиңде Жыланды өкмөтү менен Төрткүл айыл өкмөтү бир болгон. Жыланды айыл өкмөтү төрт айыл, Төрткүл айыл өкмөтү жети айыл болгон. Ошондо биз суранганбыз, аксакалдар келип. Границага жакынбыз, биздин өкмөттү жылдырбай эле ушул жерге центр кыла бер. Себеби бизде көпчүлүк деп айткандан кийин, жогору жактан ушундай чечилип калды деп Жыландыга которгон. Ошондо Төрткүлдүн атын коюп бересиң деп зорго суранып, Төрткүл атын койдурганбыз. Эми азыр жети айылдын адамы өкмөткө барыш үчүн пересадка менен барат. Машинеси барлар барып атат, машинеси жоктор кыйналып атат, жети айылдын адамдары. Ушуну конторду трассанын боюна чыгарып берсе жакшы болот эле эл үчүн. Ошону суранып атам. Сизге суроо. Айыл өкмөткө айына канча жолу барасыз? Справка алганы же башка иш менен? Эми үч төрт жолу барам, семейный, башка боюнча. Койсоңуз эми, айына үч төрт жолу деп. Жылына бир жолу да барбай туруп, мына азыр бүт электронкага өтпөдүбү? Справка алам десеңиз, үйдө отуруп алып коесуз. Аны бизге окшогон чалдар ала албайт экен да. Бала чакаңыз бар, небере чөбөрөлөрүңүз бар. Эми ошо элдин өтүнүчүн айтып атам. Эми биз АТРды баягы реформа кылганда, административдик территориалдык реформа деп туруп, баардык эки үч айыл өкмөттү бириктирип бир айыл өкмөт кылбадыкпы? Мынакей ошонун экономия болгон акчасы менен мектептер салынып атат, жолдор салынып атат, бюджет көбөйүп атат дегендей. Анан ар бир эки үч айылды бириктирип алып эле бир айыл өкмөт кылып эле аппарат кармап, анан кийин зарплата төлөп, анан дагы башка чыгымдарды кыла бергенде, анда өмүр бою оңолбойбуз анда дагы деле. Азыр дагы бир 5-10 жылдан кийин айыл өкмөткө эмес, Бишкекке барбайсыңар, үйүңөрдө отуруп алып иш кыласыңар, мына могу компьютерде отуруп алып. 5-10 жылдан кийин санариптештирүү деп жан талашып азыр электронкага өткөрүп атпайбызбы? Мурда мисалы өкмөт, мына азыр биз толук электрондук өкмөткө өтүп кеткенбиз. Мурда бир кагазды макулдашыш үчүн мен мисалы бир указ чыгарам же болбосо бир токтом чыгарам десем, ошону алып туруп 15 министрликке жөнөтөт элем. 15 министрликтен 30 күндө, 40 күндө араң келет эле. Ар бирине бирден экиден күн жатып отуруп, анан баягы пикирин билдирип отуруп, ушинтип келчү. Ошон үчүн иштерибиз көп жылчу эмес. Бул баягы 20-21-жылдарга чейин. Андан кийин электронный өкмөткө өттүк. Бир күндө баардыгынан, эртең менен саласың, баардыгы бир күндө, 2 күндө жооп берет. Айрым учурларда баягы тез чыгарыш керек болгондо, бир күндө указдар чыгат. Өкмөттүн токтомдору дагы ошондой. Мына ошон үчүн мына цифровизацияга өтүшүбүз керек, электрондук иш менен иштешибиз керек. Анан эми айыл өкмөт жакын болсо эле, силердин дасторконуңарга барып, ашыкча токоч түшүп калгандай болуп эле, айыл өкмөттүн центри алыс дей бересиңер. Алыс болсо эмне, мурункудай күндө бир базар сайын мал сатсаңар, барып туруп «келе, справка» деп, күндө базар сайын барбайсыңар да азыр, туурабы же туура эмеспи? Анда санда бир барасыңар бир неме менен. Анан эми кайра ал айыл өкмөттүн борборун силердин немеге жылдырыш, ал мүмкүн эмес. Уже мыйзам менен өтүп кетти. Муну Жогорку Кеңеш карады, өкмөт карады, алып баарын тастыктап келгенден кийин, анан кол коюп, ошо менен күчүнө кирип кетти. Эми ал мүмкүн эмес. Үчүнчү микрофон. Саламатсызбы, урматтуу Садыр Нуркожоевич! Мен Бердиева Роза Сулайманова, Куршап айылынан болом. Менин сизге кайрылуумун себеби, мен экинчи топтогу майыпмын. 2025-жылы 11-июль күнү Куршап айыл аймагында, эме, Куршап борбордук базарында өрт чыгып, менин магазиним 100% күйүп кетет. Бул өрт Куршап базарында муздаткычтарды жана кир жуучу машиналарды тиричилик техникалык саткан дүкөндөн чыкканы аныкталган. Аталган кылмыш иш белгисиз себептерден улам өндүрүштөн токтотулган. Мен бир канча жолу Өзгөн РИПинен, тергөөчүлөрдөн арыз жана өтүнүчтөр менен кылмыш ишти жандантып, айыпкерди таап, кылмыш жоопкерчилигине тартып, менин күйүп кеткен дүкөнүмдүн чыгымдарын төлөтүп берүү жөнүндө арыз өтүнүчүмдү канааттандырарлык жооп ала албагандыгым үчүн арык астан сизге кайрылууга мажбур болдум. Садыр Нуркожоевич, ушул ишти өзүңүз көзөмөлгө алып, акыйкатчылыкты чечип, ушул маселемди чечип берсеңиз. Мен ушунун артынан бир жылдан бери жүрөм. Мен Улукбек Ормоновго дагы 2025-жылы ушул сессияда ушул банктардан беспроцентный акча алып берүү жөнүндө суранып да кайрылган болчумун. Ушул убакка чейин бунун эч кандай жообу болгон жок. Агай, сизден сураныч, ушуга мага жардам берсеңиз. Сиз жооп бересизби? Садыр Жооп берип коюңузчу. Нуркожоевич. Эмне иш? Урматтуу Садыр Нуркожоевич, бул эжени мен кечээ Алайдан кабыл алгам, өзүм түшүндүрүп бергем. Бул Өзгөндө базарда өрт чыккан. Өрт чыкканда ошол жерде бир топ контейнерлер күйүп кеткен. МЧСтин заключениясы боюнча ошол бытовой техника сатылган контейнерден башталган деп заключение чыккан. Эми биз ошол жерде тастыктоо үчүн электр чубалгылар мыйзамдуу тартылды беле, мыйзамсыз тартылды беле деп, ошол боюнча техникалык экспертизалар берилген. Азыр жыйынтыгы чыгаар менен чечим кабыл алынат. Эжени да кечээ кабыл алып, түшүндүрүп бергем эжеге дагы. Түшүнүктүү. Рахмат. Төртүнчү микрофон. Саламатсызбы, менин атым Замира. Мен Токтогул районунун Торкен айылынан болом, убактылуу Ош шаарында жашайм. Менин жолдошума 15 сотук жер берилген. Архивде, айыл өкмөттө, баардык жакта документтерим бар, колумда да документтерим бар. Бирок ошол жердин үстүнөн ошол кадастр, архитектура, айыл өкмөттөр баардыгы биригип алып, башка адамга документ жасап башташты. Азыр ошону өзүңүздүн көзөмөлгө алып, чечип берүүңүздү суранамын. Прокуратурага арыз жазып коюңуз алдын алып, анан прокуратура карайт анан. Токтогул Документ жасап баштагандар болсо. прокуратурасына жазгам, эме, арыз жазганмын, документтердин баары бар. Башка адамга жасалып атат да. Областтык прокурор көзөмөлгө алып койгула ошону.